Кыргыз Республикасы жана бүтүндөй Борбордук Азия аймагы жаңы жана кургатылган жашылча азыктарын, анын ичинде кургатылган өрүктү өндүрүүгө жана сатуу боюнча зор потенциалга ээ. Кыргызстанда өрүк дээрлик республиканын көпчүлүк жерлеринде өстүрүлөт. Бирок кургатылган өрүктү өндүрүү боюнча Баткен облусунда өскөн өрүктөр эң мыкты деп эсептелинет. Жыл сайын бул жерден 200 000 тоннага жакын түшүм жыйналат. Бул жерде өрүктүн суханы, ак өрүк, исфарак, кандек, ашкана, кумайы деген сорттору өстүрүлөт. Биздин кооператив 2008 жылы негизделген. Эң негизги максаты Баткен облусунда өстүрүлгөн абрикосторду кайрадан иштетип чыгуу. Европалык стандарттарга ылайык кургатылган өрүктү өндүрүп, жана аны Европа өлкөлөрүнө экспорттоонун үстүндө иштеп жатабыз. Жалпысынан Баткен облусунда 7000 гектар жемиш бактары бар. Алардын ичинен 5000 гектары Баткен районунда жайгашкан. Биздин максат Европа өлкөлөрүнө кургатылган өрүктү экспорттоого даярдай албаган адамдарга жардам берүү. Ошондуктан биз логистикалык борбор курдук. Европанын рыноктарына азыктарды жеткирүүнүн шарттарынын бири бул анын БУ ЕЭКнын стандарттарынын талаптарына ылайык келиш керек. Кыргызстанда айыл чарба азыктарына БУ ЕЭКнын стандарттарын киргизүү боюнча иштер 2009 жылдан тартып башталган. БУ ЕЭКнын стандарттарына азыктардын туура келиши алардын атаандаштыкка болгон жөндөмдүүлүгүн жогорулатууга жана эл аралык рынокко чыгууга өбөлгө түзөт. БУ ЕЭКнын стандарттары азыктардын кеңири спектрин камтыйт. Анын ичинде тез бузула турган азыктарды таңгактоо, өндүрүшүндө маркалоо жана сактоонун бардык этаптарынын талаптарын аныктайт. Стандарттар жогорку сапаттагы азыктардын өндүрүлүшүнө өбөлгө түзүп жана рентабелдүүлүктү жогорулатып керектөөчүлөрдүн кызыкчылыгын коргойт. БУ ЕЭКнын стандарттары эл аралык деңгээлде өкмөт, өндүрүүчүлөр, трейдерлер, импортерлор, экспортерлор тарабынан колдонулат. 2010 жылдан баштап биз БУ ЕЭКнын стандарттары боюнча органикалык кургатылган өрүк өндүрүү тармагында иштейбиз. Жумушчуларыбызды окуттук. ЕОнун контролю органикалык стандартынын эл аралык сертификатына ээ болдук. Биздин эң негизги максатыбыз кайрадан иштелген азыктын сапатынын үстүнөн иш жүргүзүү. Эгерде фермерлер өрүктү үй шартында кургаткандыктан азыктын сапаты жана баасы төмөн болчу. Биздин милдет Европа стандарттарына ылайыктап, сапатын жана азыктын баасын жогорулатуу. Кургатылган өрүк үчүн БУ ЕЭКнын DDP-15 стандарты төмөнкү параметрлерге талаптарды аныктайт. Азыкты аныктоо, азыктын сапаты, калибрлөө, мүмкүн чек, товардык түрү, маркалоо. Национальная техническая рабочая. Кыргызстандын улуттук техникалык тобу БУ ЕЭКнын коммерциялык стандарттарын жайылтуу менен алектенет. Ушул жылга мерчимделген иштин алкагында маалыматтык материалдарды, агартуучу плакаттарды, флипчарттарды, ошондой эле артыкчылыктуу экспортко багытталган азыктардын түрү тууралуу брошюраларды иштеп чыгуу боюнча иштер жүргүзүлүп жатат. Азыкты аныктоо. DDP-15 БУ ЕЭКнын стандарты Prunus armeniaca L сортундагы келип чыккан. Түздөн түз тамак аш үчүн керектелген кургатылган өрүккө жайылтылат. БУ ЕЭКнын DDP-15 стандарты андан ары кайрадан иштеп чыгаруусуз түздөн түз тамак ашка башка азыктар менен аралаштыруу үчүн керектелген кургатылган өрүктү кошпогондо кайрадан иштетилген же өнөр жайлык кайра иштетүүгө багытталып, кургатылган өрүктөргө жайылтылбайт. Кургатылган өрүктөр төмөнкү формалардын биринде болушу мүмкүн. Бүтүн данеги менен өрүк, бүтүн данексиз өрүк, жарым өрүк, кургатуу алдында 2 бөлүккө бөлүнгөн. Ашыкча бышып кеткен, бүтүн жана жарым жартылай болгон өрүктүн кадимки контурун жоготуп, четтери жалпак болуп калган. Бирдей эмес өлчөмдө жана калыңдыктагы туура эмес формадагы өрүктөр. Азыктын сапаты. DDP-15 стандартынын максаты кургатылган өрүктү даярдоо жана таңгактоодон кийин сапатка карата талаптарды аныктоо болуп саналат. Аны менен бирге стандарттарды колдонууда ээси сатуучу экспорттоодон же жөнөтүүдөн кийинки мезгилде стандарттын талаптарынын сакталышына жооптуу болот. Азыктардын ээси сатуучусу бул стандартка гана ылайык сата алат. Ал эми каалаган түрдө сатыкка чыгарууга же сатуу үчүн сунуштай албайт. Азыктын жемиштери бузулбаган болуш керек. Үстүртөн бир аз бузулган жери болсо, ал кемчилик деп эсептелбейт. Жемиштер сатыкка данексиз же 2 бөлүнгөн бойдон чыгарыла берет. Жемиши бузулуп жана тытылып калган кургатылган өрүктөр жол берилбейт. Жемиш азыктары жогорку сапатта болуш керек. Азыктын бузулуп, бубак басып кетишине жол берилбейт. Себеби адам керектөө үчүн жараксыз болуп калат.
жемиш азыктары иш жүзүндө көрүнбөгөн бөтөн заттарсыз таза болушу керек. Уруксат берилген чекте бир аз байкалбаган кирдин издерине жол берилет. Көп өлчөмдө топурактын болушуна жол берилбейт. Чоң көлөмдөгү топурактын болушу жол берилбейт. Мен жогоруда белгилеп кеткендей биздин лаборатория 17025 талаптарына ылайык аккредитацияланган. Бул эл аралык стандарт болгондуктан биз техникалык регламенттин талаптарына ылайык сапаттык көрсөткүчтөргө гана эмес, ошондой эле коопсуздук көрсөткүчтөрү боюнча да изилдөө жүргүзүп жатабыз. Бул лабораторияда уулуу элементтерди аныктоо иштерин жүргүзөбүз. Биз индукциялык плазма спектрометрия акмасы менен текшеребиз. Минималдуу талаптар. Жемиш азыктары жетишерлик чыңалып турушу керек. Эгерде ал жетишсиз бышса, анда кургатылган азыктын өлчөмү кичине, кубараак түстө жана товардык түрүнүн мүнөздөмөлөрүнө салыштырмалуу аз эттүү болот. Кайсы азык стадияда өнүгүп жаткандыгына карабастан, тирүү курт-кумурскалар зыянкечтерден таза болуш керек. Азык зыянкечтерден, анын ичинде өлгөн курт-кумурскалардан же генелерден болушу. Алардын калдыктары жана бөлүп чыгарган заттардан таза жана бузулбаган болуш керек. Жемиштин азыктарында тактар, түсү өзгөргөн жерлер же кеңири таралган тактар болбошу керек. Алар продукциянын калган бөлүгүнөн так айырмаланып, жалпысынан продукциянын бетинин 5%дан ашыгын жабуу керек. Жалпы бетинин 5%дан ашык эмес жери күнгө күйгөн болсо жол берилет. Жалпы бетинин 5%дан ашык жери так болсо, ага жол берилбейт. Уруксат берилген чекте кабыктын топтолушу, түстүн олуттуу кемчилиги, бул эки кемчилик жалпы бетинин 5%дан ашыкча болушуна жол берилет. Азык көзгө көрүнгөн бубактардан таза болуш керек. Азык ферментациясыз болуш керек. Азыкта нормадан тышкары нымдуулук болбош керек. Натрий хлориттин жана кальций хлориттин бир аз туздуу даамынан тышкары консерванттардын, кошумчалардын, анын ичинде күкүрт кычкыл газынын бир аз жытын кошкондо азык эч кандай бөтөн жытсыз же даамсыз болуш керек. Кургатылган өрүктөрдүн абалы төмөнкүдөй болуш керек. Ташууга, жүктөөгө жана түшүрүүгө туруштук бере алыш керек. Канааттандырарлык абалда белгиленген жерге жеткирилет. Кургатылган өрүктөгү нымдуулуктун камтылышы төмөнкүдөй болууга тийиш. Консерванттар менен тазаланбагандар үчүн 25%дан ашык эмес. Консерванттар же башка каражаттар менен тазаланбагандар үчүн алардын сакталышын камсыздоо максатында 25% жана 40%га чейин. Классификациялоо. Кургатылган өрүк төмөнкү сортторго бөлүнөт. Жогорку сорт, биринчи сорт, экинчи сорт. Табигый кургатылган өрүк. Күкүрт менен иштелип кургатылган өрүк. Калибрлөө. Жогорку жана биринчи сорттордогу кургатылган өрүктөрдү сөзсүз өлчөө керек. Өлчөө төмөндөгүдөй болуп аныкталат. 1 килограммдагы жемиштин саны. Жогорку сорттогу жемишти өлчөөдө бирдей болушун камсыз кылуу үчүн эң оор 10 кургатылган өрүктүн салмагы бирдей өлчөмдөгү эң жеңил кургатылган 10 абрикостун салмагынан 2 эсе ашпаш керек. Диаметри боюнча анын адаттагы абалында өрүктүн жарымынын сырткы капталынын кыска огу болуп саналат. Кургатылган өрүктүн өлчөмүн аныктоо ыкмасы эң чоң туурасынан кеткен диаметрди өлчөө жолу менен иш жүзүнө ашырылат. А жана Б таблицаларында келтирилген башка өлчөмдөр диапазондору жана А таблицасында көрсөтүлгөндөн башка калибрдик коддор. Эгерде колдонулган диапазон белгилөөдө мындайча көрсөтүлгөн болсо, уруксат берилет. Сатуунун бардык этаптарында ар бир партияда көрсөтүлгөн сорттун өлчөмүнө жана сапатына коюлган талаптар минималдуу төп келбей калышына жол берилет. Товардык түрү. Ар бир таңгактын ичинде окшош жана кургатылган өрүк бир сортто, сапаты, өлчөмү, түшүмдүн жыйналган жылы бирдей болуш керек. Өлчөнө турган болсо, ар бир таңгактын ичиндегилер окшош болуш керек. Ар бир таңгак ичинде окшош жана бир сорттогу кургатылган өрүктөн туруш керек. Өлчөнө турган болсо, ошондой эле ар кандай сорту же түшүм жыйналган жылы көрсөтүлөт. Таңгактын ичиндеги азыктын көрүнүп турган бөлүгү таңгактагы азыкка толугу менен шайкеш келиш керек. Жогорку сорт үчүн сапаты бирдей катарда жана катмарларда берилген товардык түр. Биринчи сорт үчүн сапаты бирдей катарда жана катмарларда берилген товардык түр. Экинчи сорт үчүн сапатын жана таңгакка салуунун презентациясынын мисалы. Таңгактоо. Азыктын тиешелүү деңгээлде сакталышын камсыздалгандай кылып,
Кургатылган өрүк таңгакталыш керек. Таңгактын ичинде колдонулган материал таза болуп, жана азыкты кандайдыр бир тышкы жана ички зыяндуулукка дуушар кылбаш керек. Кагаз же этикет үчүн уулуу эмес сыя же клей колдонулуш керек. Таңгакта эч кандай бөтөн заттар болбош керек. Маркалоо. Ар бир таңгакта так жана өчпөй турган шрифт менен бир капталында топтолгон жана сыртынан көрүнүп тургандай кылып төмөнкү маалымат жазылыш керек. Таануу белгилери. Азыктын мүнөзү. Азыктын келип чыгышы. Товардык мүнөздөмөсү. Сорту. Өлчөмү. Түшүмдүн жыйналган жылы. Датасын көрсөтүү менен жарамдуулук мөөнөтү. Таза салмагы. Көзөмөл тууралуу расмий белгиси. Картон кутуга жазылган белги. Азык баруучу өлкөнүн талаптарына шайкештиги тууралуу арт жагындагы белгилөө. Биздин максат 2000 тонна азыкты иштетүү жана тиешелүү деңгээлде сорттоп, таңгактап, белгилеп жана андан ары Европа рыногуна чыгаруу. Мына ушинтип биз жергиликтүү фермерлерди өндүрүштөгү азыктын көлөмүн жана кирешени көбөйтүүгө шыктандырабыз. DDP-15 бул эл аралык европалык стандарт. Анда кургатылган өрүктөр кандай болоорун, кандай сорттоп, кандай таңгакташ керектиги тууралуу толук жазылган. Ошондуктан биз жергиликтүү фермерлерди окутабыз. Натыйжада биз DDP-15 стандартына туура келген мына ушундай азыктарды алууга жетиштик жана Европа рыногуна экспорттоп жатабыз. Мурун биз эч кандай стандарттарсыз эле иштесек, биз азыр толугу менен Европа стандартына ылайык иш жүргүзүп жатабыз. Кургатылган өрүк 2017 жылы 3 тонна 289 килограмм экспорттолду. Ал эми 2021 жылы 10 тонна 848 килограмм кургатылган өрүк экспорттолду. Мындан улам биздин өндүрүүчүлөр эл аралык стандарттарынын талаптарын сактоого аракет кылып жатышат. Айыл чарбачылык менен алектенген ишканалар, кооперативдер, чарбачылыктар аны экспорттоону каалашат. Көбүрөөк окуп билүү муктаждыгы бар. БУ2-нын стандарттары боюнча өндүрүштү иштетип жана азыктарды көбөйтүүнү көздөшөт. БУ2-нын стандарттарын киргизүү менен Кыргызстандын айыл чарбасындагы кичи, чакан жана орто ишканалардын өсүшүнө, биздин өлкөнүн дүйнөлүк соодага интеграцияланышына өбөлгө түзүлөт. Стандарттар жеке жана мамлекеттик сектордун жалпы кызыкчылыктарына жана керектөөсүнө көңүл бурулат. Экспорттун көлөмү жана коммерциялык сапаттуулуктун жогорулашына шарт түзүлөт. Эл аралык рынокко айыл чарба азыктарынын чыгуу жолдору жеңилдетилет жана бул рынокто ата мекендик азыктардын атаандаштык жөндөмдүүлүгүн жогорулатат.